Бишкектеги Кожомкул атындагы спорт сарайында 1000 ак элечек айымдар 2017 аталышындагы иш-чара болуп өттү. Анда кыргыздын үрп-адаттарына, улуттук баалуулуктарына чоң маани берилди. Ал эми иш-чара улуу эпосубуз Манастан үзүндү айтуу менен башталды. Бул күнү залдын эң алдыңкы орундарында жаланган ак элечек апалар менен айымдардын олтурган өтө сыймыктуу жана кооз көрүнүш болду. Бул аялдардын баш кийими элечекке арналган эң биринчи иш-чара. Алы толугу менен улутубуздун салт санасын, үрп-адаттарын, тарыхын камтыган көрүнүштөр менен өтүп жатты. Алардын бири чачыла болду. Мында залда олтурган ак элечек апалар менен көрүүчүлөргө боорсок, эт жана таттуулар таратылды. 1000 ак элечек айымдар 2017 улуттук долбоору кыргыз элинин коомго жараша өнүгүүсүнө багытталып, улутубуздун баалуулуктарын сактап калуу аракеттеринин бири экендигин уюштуруучулар белгилешти. Ак элечекти дайыма сыймык кылып, ак калпакты дайыма сыймык кылып, кыргыздын ар бир уулу, кызы, энеси кийип жүрсө деген тилек кылганбыз. Айта кетсек, аялдардын баш кийими болгон элечек ак кездемеден тегерете кат-кат болуп оролуп, сала коймо, ээк алмай алдыңкы жана үстүңкү тартма, тумарча, бадал деген аталыштагы негизги түрлөрү бар. Мында улгайган апалардын элечеги жөнөкөй оролуп көлөмдүү болсо, колуктулар кийген элечектин маңдайы саймаланып шурулланат. Иш-чара элдик ыргуу жана бийлер менен коштолду. Апалар менен айымдардын ыйыктыгы, сулуулугу, нартуулугу элибизде дайыма ак элечек менен байланыштырып келебиз. Мындан улам аталган иш-чаранын мааниси чоң экендиги айтпаса да түшүнүктүү. Уюштуруучулар иш-чараны өткөрүүгө 1 жылдай убакыт даярданышкан. Бирок аны белгилүү мырза меценаттардан тартып, чоң фирмалардын бири да колдобостон, жалгыз гана жогорку кеңештин мурдагы чакырылышынын спикери Ахматбек Келдибеков өзү байланышып жардам берген. Урматтуу энелер, кыргыздын каада салты, үрп-адаты мына биздин сыйлыгыбыз. Эгерде элечекти күндөлүк турмушта энелерибиз, кыздарыбыз кийип жүрсө, аябай эле мындай сүрдүү, сыймыктуу көрүнөт экен. Мына биздин боз үйүбүз, биздин бүгүнкү карындаштарыбыз көрсөткөн каада салтыбыздын баардыгын көрүп отуруп, кыргыз экенибизге ушунчалык сыймыкталып, дагы бир жолу жүрөгүбүз толкундап, күч дем берди. Аябай сулуу, аябай көркөмдүү, аябай сүрдүү энелерди ушундай көрүп туруп толкунланып атам. Ар дайым башыңыздардан ак элечек түшпөсүн, колуңуздардан бакталай түшпөсүн. Келе жаткан байрамыңыздарга чоң рахмат. Улуттук баалуулуктарды баалап, элечекти даңазалап, апаларыбыздын улуулугун көтөрүүнү терең түшүнүп, иш-чараны колдогондугу үчүн Ахматбек Келдибековго залда олтурган ак элечек кийген 1000ден ашык апалар ак батасын беришти. Телеканалдардан дагы, радиолордон дагы, баягы интернет баракчаларынан да биз кайрылып атканбыз. Көп жерлерге кат жазылган, бирок жолу келген эмес. Анан ошо 2 күн убакыт калганда ушу кыргыздын мыкты жигити, элдин уулу десек да жаңышпайбыз. Ушу Ахматбек Келдибеков агабыз өзү бизге байланышып, бизге баягы колдоо көрсөтөйүн деп колун сунду. Биз терең ыраазычылык билдирет элек. Ушундай Ахматбек мырзага окшогон кыргыздын бычак асап мырзалары көп болсун. Руханий тарбиялык идеологияны туу туткан уюштуруучулар кече белгиленген эркектердин баш кийими ак калпак күнүндө эле ак элечек күнүндө коомубузда салттуу киргизүүнү көздөшөт. Мындан улам кыргыз апаларынын коомдогу статусун бекемдөө багытында иш-чаралар өлкөбүздүн башка аймактарында да улана тургандыгын билдиришти. Алгачкы жолу өткөн 1000 ак элечек айымдар 2017 улуттук долбооруна арналган иш-чаранын соңунда коомубузда өз эмгектери менен айырмаланган апаларга алтын диплом жана төш белгилер берилди. Каныбек Темиров, Нурсултан Пиназаров, 7 канал Бишкек өкүлчүлүгү.